келчи ардагы колун карбайын эски жарыгы сага арнайын. Жанды үн дебей эле жөн эле концертиңерди кое бербейсиңер дейт да. Бир давай калган күндөр болгон. Ошо ат менен купсалга деген сунуштар болуп атат. Мунун баарын ташташ мен үчүн кыйын болду. Кыргызча сүйлөгөндөн бир аз кыйналамын. Эмне өзүңөр ыр жаза албайсыңарбы? Эгерде адашып калсам, токуп кетпейм да, анан элге микрофон сунуп коем да. Келчи гүлүма, келчи гүлүма, келчи гүлүма, келчи жөнгада. Сөз болбойду элге тургана, кылдатай мындай мурдана. Көрүп калсам сени көчөдө, карап калам сага суктанам. Тиктеп калам сага суктанам, шыгырайм сага болуна. Келчи гүлүма, келчи гүлүма, келчи гүлүма, келчи жөнгада. Келчи сүйүм келчи сүйүм келчи сүйүм келчи сен мага. Келчи сен мага. Калган ырларды концерт учурунда ырдап беребиз баарыңыздарды. 6-октябрда Бишкек спорт ордосунда, ал эми Ошто, Жалал Абадта, Нарын жергесинде сиздерди күтөбүз. Бардык биздин катталыштарга салам. Бул Солото YouTube каналы Жылдыз Тайм рубрикасы. Бүгүн дагы буюрса жакшы бир мыкты инсандар менен маек куруп алдында турабыз. Жалпы жакшы көргөн да ушул адамдардын чыгармалары менен дагы өскөнбүз десек дагы жаңылышпайбыз. Буюрса алдыда жакшы жаңылык менен сүйүнтүү алдында турат Талант Алтымышка жана Аяз Садыр эжекебиз менен маек курабыз. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Сиздерди көргөнүзгө кубанычтабыз. Мынакей буюрса алдыда дагы концерт турат. Азыр дагы даярдоо үстүндө экенсиздер. Ошондо дагы убактыңыздар бөлгөнүңүздөргө чоң рахмат. Даярдыктарыңыздар кандай болуп атат? Буюрса кандай сонун бир өзгөчө концерт көрө алабыз? Наоборот, сиздерге рахмат, убактыңыздарды бөлүп студияга келип бергениңиздерге, биз репетиция кылчу жерге. Болбосо сиздердикине барып, ушундай маектерди курмакпыз. Убакыт саатыбыз бир аз тар болгондуктан байланыштуу ушул өзүбүз репетиция кылчу жерге сиздерди чакырганбыз. Тилекке каршы репетиция кыла турган жигиттерибиз бир экөөсү кечигип келатат, бир экөөсү келбей калат экен. Ошого карабастан баягы сиз айттыңыз го, настроениеси түшүп калыптыр дегенде. Биз 3,5 миллионго жеттик. Биз бардык жердебиз. Күн сайын болгон аракетибизди жумшап келебиз. Жашооңуздарды ыңгайлуу кылыш үчүн, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жаратыш үчүн, мыкты болуш үчүн, сиздерге кубаныч тартуулаш үчүн. Биз бирге өсүп өнүгүүдөбүз. Ар дайым чогубуз. Сиздердин О. Настроениеме карабастан ушул жакшы бир маек түшүп берели деп даярданып атабыз. Кудайым буюрса концертибизди эми буйругун көрөбүз да. Кечээ жакын эле, кечээ жакын эмес, кечинде эле телефонумда түшүп калат го, ким сообщение жазса, жанды үн дебей эле жөн эле концертиңерди кое бербейсиңер дейт да. Ошону обязательно рекламалашыңар керекпи? И так эле хочешь не хочешь жанды үн ырдайсыңар деп. Ошону окуп калып бир карап күлүп койдум. Ар бир адамдын өзүнүн ою бар экен, өзүнүн эрки бар экен. Ага карабастан биздин концертибиз дагы бир жолу ошентип сүйлөсө дагы жанды үн менен музыканын коштосунда шоу программада жакшы бир концертибизди өткөрөбүз буюрса. Негизи эле көп нерсенин жоопкерчилик мойнуңузда окшойт. Мындай азыр эле дал ушул маектен сырткары дагы көп болдук. Эжекебизде даярдыктары кандай болду экен? Жакшы. Өзүңүз сөзүңүздө баса белгилеп калдыңыз, жанды үн депчи, бирок ошол эле учурда Оштон, Жалал Абадтан көрүп жаткан биздин көрөрмандар дагы кызыгып жатса керек. Арттагы инструменттердин баардыгы бизге да келип, бизде дагы жанды болобу деп анткени көп эле концерттер барганда ал жакта анча даярдыгы жок эле, же болбосо фонограмма менен эле концерт коюп, анан бир баннерди илип алып баса беришет го. Ар кимдин өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө, деңгээлине жараша концерт коюшат экен. Биз ушул
музыкальный аппаратуралардын баарын алып кетпесек дагы ош чергесинде деле бар. Ал жактан барабандарды сүйлөшүп койдум, гитараларды сүйлөшүп койдум, ал эми калган инструменттерди өз ала кетебиз. Ош чергесинде деле, Жалал Абад чергесинде деле Кудайым буюрса жандуу үн менен сонун концерт өткөрөбүз деген үмүттөбүз. Дагы бир настроением чүрүп коюшту. Баары сиз айтып атасыз го. Настроение чүрүп, настроение жок деди, маанай жок деп. Ошол именно ошол Ошко 29-да концерт коердун алдында кече жакын эле угуп калдым. Бизге параллельно да стадиондун ачылышы болуп, фестиваль болот экен. Анан ошого карабастан концертиңер жылдыргыла деген сунуштар болуп атат. Болбосо ат менен кылып салгыла деген сунуштар болуп атат. А мен болсо артка жол жок, только алдыга. Орысча айтканда только вперед. Мен артка эч качан кетпейм. Фестиваль болсо фестиваль болсун. Жакшы, бул стадион открытиясы болсо жакшы болсун, бирок ошого карабастан биз отчеттик концертти мен атайын бир ниет кылып, өзүмдүн кичим экенимден баштайын деп ниет кылып алгам. Ошондуктан Оштон дагы бисмилла деп Оштон 29-да баштайбыз. Биргеликте иштешкениңизге 8 жылдан жүз болуп калды. Ооба. Чыгармачылыкта дайыма эле жакшы болор бек, өзүңүз байкап айтып калдыңыз. Жанагындай ат менен болуп калат, же болбосо тигинтип бир жарымын кечигип калат. Эжеке кээде ушу чыгармачылыкты таштап эле тынчыраак эле отурайынчы деген ойлор келди беле? Ооба, ушундай учурлар болгон. Мен үй бүлөмө жана балама убакыт бөлүп ырдабай калган күндөр болгон. Бирок бир канча убакыттан кийин кайра ырдай баштадым. Себеби Кудайым мага жан дүйнөмө талантты берген экен. Мунун баарын ташташ мен үчүн кыйын болду. Сахна ыр дүйнө жана үй бүлөм мен үчүн жашоо. Анан бүгүн майрам болуп атат. Анан эжекебиз негизи эле кыргызча сүйлөгөндөн кыйналбайсызбы? Мындай ырдагандан кыйналбайсызбы? Эми чындыкты айтып берейин. Ооба, кыргызча сүйлөгөндөн бир аз кыйналамын. Себеби Советтер Союзунда төрөлгөндүктөн, анын үстүнөн ата-энем жана үй бүлөмдүн баары жада калса, досторум, классташтарым орус тилде сүйлөшчү. Мен кыргыз тилинде так сүйлөш үчүн кыргыз тил курсуна дагы барып жүргөнмүн. Бирок мага орус тилинде сүйлөө ыңгайлуу. Сиз кыргызча түшүнөсүзбү? Ооба, түшүнөм. Сонун. Мисалы үчүн Талантбекке көбүнчөсү интервью жана башкаларга чакырып калганда бир аз ушул нерседен кыйналасыздарбы? Мисалы үчүн кыргызча эфирлер бар, интервьюлар бар. Чын деле Ая бошобой калат, же мен бошобой калам. Анын экөөбүз көбүрөөк өзүнүн графиги бар, мен өзүмдүн графигим бар. Эгерде дуэт болсо бул бизге эгерде желательно деп коет орустар, бизге бир 10 күн мурун эрте айтып койсо, ошого даярданып барабыз да. Аз көрдүңүздөр, Аянын кыргызча сүйлөгөнүн мыкты. Бул сиздерге даже эксклюзив десе болот. Интервьюларга көп деле барбайбыз. Көбүнчө Ая көп барбайт. Билбейм эмне себептен барат. Жумуштары көп. Барбайсыз? Жумуштары көп да, ошондуктан анан өзүнүн да бир туугандарынын бизнестери бар, ошол жак менен болот, анан көп эме ала албайт. Мен болсо чакырган жерден калба, чакырылбаган жерге барба дегендей. Ошол тактыкта ушу интервьюларга бергенге, маек курганга эртерээк барып, же болбосо көбүрөөк маек курганга аракет кылабыз. Жакшы. Буюрса концертке саналуу гана күндөр калды. Бул учурда ушундай бир жүрөк түкүлдөп, жоопкерчилик деген аябай чоң да. Кандай өзгөчөлүктөрдү жалпы элге тартуулай аласыздар? Эл эмнени көрө алат? Биринчи кезекте бизди көрө алат. Себеби биз биринчи жолу концерт коюп атабыз, отчеттик концерт деп. Ал эми экинчиси бул биздин өзүбүздүн огондорду уга алышат. Жакшы чыгармалардын үстүндө иштедик. Биз деген жана башында ырдап жүргөндө эски ырларга жан берип, улуумун, ортомун, жашмунга ошол баарына бирдей угула тургандай кылып иштеп жүрдүк да. Анан анда да сын пикирлер көп болду. Эмне өзүңөр ыр жаза албайсыңарбы?
элдин даяр ырларын ырдап калдыңар десе, анан ага деле көңүл бурбайбыз, ошо эски ырларга жан берип биз ушундай стилде кетип атканбыз. Анан ушундай сын пикирлер көп угула баштагандан бери анан өзүбүздүн обондор жаралды, жакшы обондорубуз бар, ошол обондорубузду ырдайбыз. Эң өзгөчө ушул концертибизде болсо, менин оюмча эмнегедир бир 3 чыгармабыз катуураак жаңырылабы деп атабыз. Ушул жана келчи гүлүм мага, анан өзүбүздүн обонубуз мага жагат. Ал эми 3-чүрүбүз болсо бул адамдын, кыргыздын патриоттук сезимин ойготуш үчүн Аянын Кыргызстан деген ырын чыгарып, ошол ырын дуэт кылып чыгардык. Ошол ырлар бир элди дүңгүрөтөт го деп ойлойм. Жакшы. Негизи эле келчи гүлүм мага бул ким гана билбейт, аябай эң эле силерге ийгилик алып келген чыгармалар кайсылар деп эсептейсиздер? Негизи биргеликте ушул Сен менин түшүмсүң, Келчи гүлүм мага, анан Кыялымда жомок деген чыгармалар да. Ушул чыгармалар менен ушул элдин жүрөгүнө мындай кирип, жана кандай деп айтат, элдин жүрөгүндө түнөк таап калдык деп ойлойбуз. Бирок эми чогуу эле дайыма биргеликте иш алып барбастан ортодо бир аз пауза кырмадыңыздар, өзүнчө иштеп да көрдүңүздөр. Эжеке, өзүнчө иштеген кандай экен? Туура айтасыз. Пауза учурунда мен үй бүлөмө көңүл буруп, сонун эс алып жатканда талант келип, мага баш тарта албаган сунуштарды сунуштап, сонун чыгармаларды угузгандан кийин мен макулдугумду бердим. Азыр өкүбөйм. Баары сонун, баары жакшы. Чыгармаларды талант байке тандайсыз, ырдап коесуз. Ооба. Сөзсүз да. Ошол жана эле башында аталып өткөндө, бир учурда ошо пауза болгон учурда эс алып калганда тыныгуу болуп, анын үстүнө жана пандемия болуп калды. Ошондон кийин баягы жүрөктөрүбүз ооруп калган күндөрүбүз болду. Не только ырдагыбыз да келбей калган күндөр болду бир учурларда. Ошондон кийин бир 2 жылдай, по-моему, мен жаңылбасам 2 жылдай иштебей калды окшойт. 1 жылдан өтүп, анан кийин уже эргүүлөрүң ойгоно баштайт экен, ырдагың келе баштайт экен, сахнага чыккың келе баштайт. Ошол учурларда анан кийин жана тала түстөргө, тоолорго же жаратылыштарды көрүп барып, анан жолдо музыка угуп бараткан жакшы, музыка угуп кеткен жакшы көрөм, анан эски ырларды көбүнчө угам да. Анан ошондо ушул жакшы чыгармалар оюма келет, обон жазып калам. 1-2 обон жаздым, андан кийин Бекборбиевдин Кыялымда жомок деген чыгармасын дуэт кылса сонун болгудай деп, анан ошону иштеп Аяга сунуштадым, угуздум. Албетте баш тарта албайт. Бул себеби мен билем да, слабый точкасы Аянын. Ошол жакшы мындай мазмундуу, анан кандай дейт, мелодичный деп которсуздар, мелодичный музыкаларды, мелодиялар жакшы көрөт да, ошондой обондорду гитара менен болобу же болбосо мындай аранжировкасын угузуп, ынаттырдым иш кылып. Ондай ырларды карачы, жалко алып кетет, ушул ырларды баш керек. Ошондон чоң ырдап калдык, кайра баштадык. Биргеликте кайрадан иштеп баштадыңыздар. Концерт болсо жандуу. Эми жеке кыйналбайбызбы? Кыргызча ырлар болсо көбүнчөсү жандуу ырдап. Жок. Мен оюмча кыйналбайт эле, себеби Ая ал ырларды жаттайт да. Жаттап студияга барып ырдайт, анын үстүнөн анан мала что баягы азыр элдер телефон карап ырдап калышпады. Телефон карап деле ырдабайбыз, пепитерге кагаздар коюп коебуз. Мен жадалсыз, мен ошончо ырларды азыр концертибизде калып сүйлөбөсөм, дуэттерден где-то бир 15ке жакын да, примерно 15. Бир 15ке жакын дуэт ырдайбыз. Андан сырткары өзүбүздүн жеке ырларыбыз дагы бар да. Ошентип аякта бир минус плюс 25 ыр ырдайбыз. Ошо 25 ырды дагы башың айланып калышы мүмкүн. Ошо сөзсүз түрдө пепитерлерге коебуз, ырдын тексттерин коюп коюшубуз керек да. Балким эме болуп каласың. Гарантия жок да, ошончо 25 ырды жаттаган. Бирок жаттаган ырларыбызды эме алабыз. Мындай жанды ырдап кээде адашып кеткен ушул. Адашып кеткен анын эч эмеси деле жок. Кош кетерсиң. Бирок сөздү токубастан адашып кетсең, ал жерден дагы кокус балким адашып кетсең,
эме болуп калышы мүмкүн да, баягы духуң түшүп калат, элдин маанайын көрүп же өзүңүн маанайың түшүп калат, адашканда вообще мандраж болгон жаман да сахнада жүргөндө. Ошого мен балким мен, например, эгерде адашып калсам, токуп кетпейм да, анан элге микрофон сунуп коем да. Эл менен чогурдаган ушуну жакшы көрөбүз. Буюрса эл менен ардайбыз. Бардыгыбыз эми карап калат экенбиз да, микрофон сунго деле тиги адашты депчи. Адашты деп да, микрофон сунса. Көпчүлүк ырчылар ушундай го, мындай сунуп коюшат го көп жерден. Негизи эле эми ушунча нерсени кылып атасыз. Бирок буга кээ бирөөнүкү менеджери жүгүрөт, кээ бирөөнүкү бирөө жарым жардамчылар көп болуп кетет го, жада калса чакырып билетин жеткирип бергенде кишилер толтура болуп кетет. Сизге ким жардам берип атат азыр? Демөөрчүлөр кимдер? Аян көз турат, мына өзүм. Өзүм. Менде демөөрчү да жок. Досторубуз бар. Биздин менеджерибиз, директорубуз деген бар. Айзат Бербаева. Айзат деген досубуз бар. Ал эми колунан келишинче жардам берет. Ал эми ошо билеттерди таратып, аз мурда болсо мен кайсы бир эфирде айтып калдым эле. Биз бала кезде концертке барганда кассага барып, кассадан билет алып концертке кирчүбүз. Азыр болсо наоборот, ошол билетти ар бир адамдын үйүнө жеткиргенге ушундай учурлар болуп калып атат. Өздөрүнө таратып бересиң. Менеджер деле жок. Азыр мына кечээ жакында менеджер менен иштешип баштадык. Бир карындашымды таап алып, ошо карындашым жардам берем деп атат. Буюрса, ал карындашым азыр өзү той менен чуркап жүрүп, өзүнүн тоюн өткөргөндөн кийин бизде буюрса менеджер болот. Эл катары ошол директорлор болот. Анан иштейбиз, Кудайым буйрса. Жакшы. Сиз го ал менен элексиз. Ал эми Айжеке негизи эле аял кишинин даярдыгы эч качан бүтпөйт. Ошол эле дизайнер менен иштеши керек, стилисттер менен иштеши керек. Ал жакта сизге ким жардамдашып атат? Биздин дизайнерибиз Айбек Черекчиев, жаш бала, бирок аябай таланттуу, жоопкерчиликтүү. Мыкты жигит, аябай мага да жагат, анын баягы иштеген иштери да сонун. Анан биз ая экөөбүз интернетти чукулап, анан аяга өзүнчө бир платье тандайбыз, ушундай примерно ушундай стилде болсак, анан мага тоже костюм-шимдар тандайбыз. Экөөбүз бири-бирибизге сунуштайбыз да, ушул жакшы экен деп туруп, анан Айбек алып барсак, Айбек биздикин жактырбай туруп өзүнүкүн көрсөтсө, бизге да жагат да андай эмелер. Сонун необычный, Кудайым буйрса, концертте көрөсүздөр. Кайсыл форманы кийбейли, ошонун баарын Айбек аяга дагы, мага дагы тигип берип атат. Жакшы. Буюрса эми ушунча даярдыктын арты акырети кайтсын дейли. Анан бирок ушул эле учурда сахна менен жүрөсүздөр, бирок кээде мындай өз каалаган нерсеңе жетпей калган учурлар көп кездешет го. Ошол учурда баягы чыгармачылыкка анча-мынча таарынып калган учурлар болобойбу? Мындай укмуш аракет кылып жазган нерсең дагы сага ийгилик алып келбей калса? Жок, тааныш тил алып келбейт. Эми баягы колуңан келишинче менет кылышың керек, чуркашың керек. Балким мына, например, ушул аранжировка кылдырасың бир ырга, анан голос жаздырасың, убакыт саатың кетет, ар биринин акчаң кетет, тыйының кетет, анан клип тартасың. Клип тартыш деле оңой эмес. Анан ошонун баарын раскрутка бергенде ошол клиптериң чыкпай калса, мындай учурлар көп болду бизде. Ага мен ырым чыкпай калды, клиптерим монча расход болдум, менет монча кетти деп кайгырып отуруп албай, значит, жакпады, жакшы иштеп өттүрмүн, анда дальше чуркашыбыз керек. Ушундай да биздин девиз. Бир жылда ушундай жылдар болгон, бир жылда 10 клип тарткан жылдар болгон. Бир концертибиздин алдында жетишпей атабыз. Быйылкы Golden сезонунда, жайкы сезондо ая Golden болуп калып, мен шарды болуп, экөөбүз эки жакта болуп, бирок дуэтибизде эки чыгармабызга бир айдын ичинде, мен калп сүйлөсөм, 2 клип тарттык. Биринчи тарткан клибибиз ошо сиз айткан эле жакшы кетпей калды. Экинчи клибибизде азыр жакшы раскрутка болуп атат. Себеби экинчи клипти бул жана мага жагат деген чыгарма, ошол ырыбыздын темасын тематика кылып концертке койдук да, мага жагат отчет концерт деп. Балким ошон үчүнбү ошол экинчи клибибиз, экинчи чыгармабыз ушундай тиги биринчи сырдуу деңизим деген оонубузга ошол ырыбызды басып тиги мага жагат алдыга чыгып кетти. Мындай учурлар көп болот. Биринчи ушу Айбек ырдап жүргөндө дагы сен менин түшүмсүң ырдап аябай клиптери укмуш. Мага, например, биздин клиптерден сен менин түшүмсүң клиби жагат да. Сценарий да сонун, аябай кыйналып тартканбыз, суукта. Бирок ошол клип чыккандан кийин ушундай өзүңө мындай майдай жагат ал клиптин сценарийлери, тарткан работалар, иштери. Анан кийин эле
1-2 ай өтүп эле тиги келчүгүлүм чыкса, тиги сен менин түшүмсүң басып берип, келчүгүлүм алда чыгып кетти да. Ушундай учурлар көп болот. Бирок иштей бериш керек. Бирок көбүрөөк мындай иштей бересиң, бирок такыр эле атың чыкпаган учурлар көп кездешет го. А бирок азыркыларды байкап атасыз, мындай кавердап эле бат эле атын чыгаруу үчүн алар баягы келечегин ойлой эле убактылуу нерсени ойлогондой сезилип кетип атат. Сиз өзүңүздүн атыңызды чыгарыш үчүн канча убакыт кетти агай ушу чыгармачылыкта? Атыңды чыгарыш үчүн эмне гана күндөрдү көрбөдүк, ушундай. Биринчи бисмилла деген эле ушул бала кезден бери музыкалык школдо окуп, чоңоюп, ырдап, андан кийин сахнага чыкканда Жанышбай Штор менен сахнага чыктык. Жанышбай агайлар менен көптөгөн кыйынчылыктарды көрдүк. Ал жылдары 2001-2002 жылдары мындай условия жок жыл гастролго чыкканда машинабыз УАЗ деген машина болчу. УАЗдар менен кышында, суукта, авария болгон күндөр канча болду. Көп кыйынчылыктарды көрдүк. Мен өзүм биринчи афишейлеп баштагам, администратор болуп баштадым, концерт уюштуруп, сахнага чыгып, сахнанын алып баруучусу болуп, андан жөн эле клавишага, фонограмма клавишага туруп берип, ошентип сахнадан мен бышып өстүм. 60К тобу деп, бул 2004-жылдары эле ушул жана жаштардын поколениясы ошол жылдары мындай чыга баштаганда, ошондо биз дагы ошо атабыздын атын өчүрбөйлү, атабыз обончу болсо 60К деп туруп, ошол топту түзүп, өзүмдүн негиздеп, ошол менен ырдап келатабыз. Айжеке, ушул эле вопрос сизге дагы. Атыңызды чыгарыш үчүн эмнелерге бардыңыз? Бала кезден бери мен музыка менен алектенип келемин. Музыка окуу жайында скрипка бөлүмүн аяктап, анан консерваторияда эстрада вокалында окуп бүтүргөнмүн. Ар бир чыгармачыл адам сыяктуу эмгектенип келемин. Жакшы. Негизи эле агай, атамдын жолун улап деп койбадыңызбы? Адам баягы эркек балдар деле көбүнчө өзүн ушинтип отчет берет экен да, атага тең уул, атадан кем уул, атадан ашкан уул деп. Сиз өзүңүздү кандай уулмун деп элестеттиңиз? Атама тең уул болгонго аракет кыламын, бирок тең деле боло элекмин. Артык болуш кыйын го дейм, себеби ар бир адамдын өзүн. Мен атамды өзүм атамды өзүм көмүр тутам, например. Атамдын ырдагандарын жакшы көрчүмүн, диапазондору, анын дыханиялары, высокий ноталары, азыр мындай бойго жетип, музыкалык образование алгандан кийин ырдап жүрүп, азыр билем да, ушул бала кезден бери атам аккордеон менен ырдагандарын угуп элестетем. Кээде сагынганда, кээде эмес, күн сайын эле ютубтан атамдын ырдаган ырларын, ар бир ырларын угуп турамын. Эртең турганда Куран окуп турамын, Куранды багыштап турамын. Ошон үчүн атага тең уул болгонго аракет кыламын. Жакшы. Буюрса дагы да болсо чыгармачылыкты атаңыздын жолун улайсыз деген ишеничтебиз. Агайынан кайрадан ушул концерт темасына келсек, өткөнкү дагы сиз менен маектешип калганда айтып калдыңыз. Маданият министрлиги тарабынан жардам катары лед экрандар берилип атат депчи. Буюрса дагы кандай жардамдар болуп атат? Кандай жеңилдетүүлөр? Андан сырткары филармонияда жандуу үн менен ырдай тургандар берип, ал эми спорт ордосунда основной фонограмма менен ырдаган концерт берип атканда буга чейин. Ал эми азыр сиз ошо спорт ордосунда жандуу үн менен бересиз. Ал жактын мен ошону мен сизден да угутам, анан бир-эки кишиден да уктум. Өзү филармонияга эле бербейт белең, жандуу үн болуп атса депчи. Разницасы эмне дедим? Филармонияда эле берсе болот. Бирок ал жакта 1000дей адам батса керек. Ал эми дворец спорта да 2000ден ашык адам батат да. Анан биз отчетту концерт берип атканда 2 күн филармонияга бергенден көрө 1 эле күн дворецке берели деген ой болду. Бирок анын эмесин деле мындай көп жылдан бери концерт бербегенге унутуп деле калып турбуз. Негизи филармонияга деле берсек болмок, 2 күн делечи. Андан көрө ушул дворецке көнүп калган, дворец кеңири, чоңураак, ошого эл көбүрөөк батат деген ой менен ошол жака уюштуруп алдым окшойт. Балким ооба, туура айтасыз, жана башында айткандай эле биздин министрибиз, Маданият министрлиги жааматы Алтынбек Максутов агайыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Өзү кабыл алып, ушул ырчыларга мындан ары колдоо көрсөтөлү. Ушул Маданият министрлигине LED экрандар, светомузыкалар, звуктар, аппаратуралар келди. Ошолорду Кудайым бурса
биздин концертибизге берип, жанагындай кандай десем, биздин тушообуз кесип берип атат. Мындан ары ар бир ушул чыгармачылык инсандар биздин кесиптештерге ушул Маданият министрлигинен алып турсаңар болот, себеби ошол эле жанагындай не деп коет эле частниктер LED экрандар аябай кымбат. Баасы ушундай асмандын баасын айтышат. Ошого карабастан биздин ырчыларыбыз ошолорго төлөп, ошолорду багып, ошолорго баягы кыйынчылыктарды көрүп, концерт берип, анан ошолорго акчасын бергенден көрө мамлекетибизге бергиле. Мамлекетке ошонун жарымын эле беришет. 15 миң, 10 миң, 20 миң, 30 миң доллар берип коюшат экен ошо частниктергечи. Мына биздин мамлекет Маданият министрлигине беришти, бизге колдоо көрсөтүп берип атышат. Биз деле баягы бекер эмес да, ал эми мамлекетке төлөйлү, ошол аппарат арендасын мамлекетке төлөп берели, андан көрө өзүнүн казынага түшкөн жакшы эмеспи, чем частник бирөөлөрдү баккандан көрө. Ошондой ой менен биздин министрге кирип айтып түшүндүрдүм, мени колдоду. Рахмат, ушул эфирден учурдан пайдаланып, жалпы мен кесиптештериме деле айтар элем, ушу Маданият министрлигинен алыңыздар, бизге LED экрандар, бүт баары келди аппараттар. Жакшы. Буюрсанда ийгиликтерди каалайлы. Чоң рахмат. Зал батпай калсын. Мен айтканыңыз келсин. Кайра коюлат деп жалдырап калсын да. Биз да сөзсүздө барып ал концерттин кандай жүрүшүн чагылдырып берүүгө аракет жасайбыз. Анан маектин аягында бир жанды ырдап берсеңиздер, артта гитаранын түрү турат, эгер мүмкүнчүлүк болсо. Данат эке. Бул гитаранын звугу чыгыш үчүн аппараттын баарын күйгүзүш керек да, ошон үчүн азыр мындай болгон инструментти ырдап туралы. Өткөн өмүрдү өздөп күйлөнүп, мен өзүңдү издегем. Талай эмей таптым мен сени, тунук сүйүү менен. Сүйүү жолунда, ар бир оюмда, бир өзү бол жанымда. Агарган актарымда, бул жашоомдун баарында. Келчи ардагым, колум карбайым. Эски жарыгым, сага арнайым. Жалгызым жаныма, жашоодогу жазымда. Sen барсың, мен бармын, сүйөм сени жаңылбай. Жалгызым жаным-ай, нур жүзүң сүйүү таңымда. Канча жыл күтүп, жүрөгүм сүйүп, мен сени жаным таптым-ай. Мен сени жаным таптым-ай.